Алато 24 каналының түз эфирин кечемес программасы улантат. Саламатсыздарбы, студияда Венера Осмокеева. Бул сааттагы чыгарылышыбызда антропология илими тууралуу сөз кылабыз. Бул илим өзүнө эмнени камтыйт, канчалык маанилүү жана Кыргызстанда канчалык өнүккөн деген теманын үстүндө маек куруп берүү үчүн бизде конокто Борбор Азиядагы Америка университетинин антропология факультетинин деканы профессор Чолпон Турдалиева, ушул эле факультеттин тил боюнча адиси доцент Мукарам Токтогулова алар келип отурат. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, кош келипсиздер бизнес-студиябызга. Алгачкы суроомду Чолпон айым сизден баштагым келип атат. Жалпы коомго, элге түшүнүктүү болуш үчүн алгач ушул антропология илими тууралуу түшүндүрмө бере кетсеңиз жөнөкөй тил менен. Биринчиден чоң рахмат ушул студияга чакырганыңыздарга. Биринчиден ушул кыргызстандыкты, бүт Кыргызстан элимди жаңы жыл менен куттуктайм. Жаңы жыл жемиштүү, ийгиликтүү, анан эң негизги ден соолукта болсун. Кыргыз элим ден соолукта болсун. Анан антропология боюнча эки сөз менен айтсак, бул болсо өзүнчө илим, адамзатты, адамды жана адамдын коомун маданий жактан, саясий жактан, коомдук жактан изилдөө. Анан айтып кетсек, биз ушул Кыргызстанда антропология кесиби, антропология илими дисциплинасы кайсы багытта өнүгүп атат, биз эки нерсени айтып кетишибиз керек. Биринчи нерсе, антропологияны ар дайым кыска көрөт. Мындай өзүнчө эле бир мындай антропология болсо археология деп. Антропология бул жалаң эле тарых деп. Ал андай эмес. Антропология өзүнүн ичине көп тармактарды камтыйт. Анткени адам болсо өзүнүн чөйрөсүндө, өзүнүн жашоосунда көп тармактуу иштер менен, чөйрө менен, ситуациялар менен өзүнүн турмушун алып жүрөт. Ошондуктан антропологияга маданий, психологиялык, биолингвистикалык, археологиялык антропология. Ошондуктан азыр болсо биздин факультетте 47 студент окуйт, бакалавриат, магистратурасында. Анан биз берген сабактар ар түрдүү. Бирок болсо биз айтып кетишибиз керек, ушул антропология, америкалык антропологияга таянса, төрт багытта өзүнүн ишин жүргүзөт. Биринчиден бул болсо физикалык туура, жана археологиялык, анан тил археологиясы, анан коомдук маданий антропология. Ушул төрт тармакта биз азыр өзүбүздүн ишибизди, өзүбүздүн окутуу стандарттарыбызды алып баратабыз. Мукарам айым, айтсаңыз, мына жогоруда ушул антропология илиминин багыттары тууралуу Чолпон айым айтып кетпедиби? Негизинен ушул археологиялык, социалдык, маданий, физикалык деген сыяктуу биздин Кыргызстанда мына ушул илимдердин антропология багыттарынын кайсынысы көбүрөөк өнүккөн? Эми биз совет учурдан бери алып карасак, маданий антропология деген ошол учурда эле болгон, бирок аты совет илиминде этнография, этнология деп ушул багытта жүргөндө өнүккөн. Ал эми азыр айтып кетсек, биздин Борбордук Азиядагы Америка университетинин антропология программасынын өзгөчөлүгү бул азыркы заманбап, азыркы талапка ылайык иштелип чыгып өнүгүп атат бул программа. Ошон үчүн биз жана төрт багыт эле эмес, антропологияны бир топ кенен карап, технологияларды коштук, эл аралык өнүгүүнү коштук. Эми биздин программа антропология деп эле аталбайт азыр. Антропология, технология жана эл аралык өнүгүүлөр деп аталат. Ошондо бул жанагы биз айтып аткан төрт багыттан деле бир топ кенен болуп калды да. Анткени сиз билесиз, азыр технологиялар жашообуздун баардык тармактарына чоң таасир этип атат, өзгөртүп атат. Сүйлөгөн сөзүбүздөн баштап алган билимибизге чейин өзгөртүп атат. Ошондуктан биз бир топ кенен кылып өнүктүрдүк десек болот. Мисалы үчүн бизде магистратуралар, ал магистратурада эки адистик боюнча антропология жана урбанизм, шаарды, шаардын архитектурасы, шаарды башкаруу, ушул сыяктуу багыттарды дагы камтыйт. Ошол эки адистик боюнча билим алышат. Ал эми
Төрт бағытталып қарасақ, мысал үшін, совет үшірінде антропология, физикалық антропология дөлі түшінгөн, анын ошондықтан бұл Москвада көйінші өніккен анткеналарда лабораториялар бар, бүтбардық мүмкіншіліктер бар болып. А біз болса, бұл биологиялық, жалсы физикалық антропологияның азыр өніктүрін алдында тұрауыз. Бұл үшін көп қаражаттар керек, өзінің лабораториясы ош керек, бірақ азырқы заман ұшыны талап қылғадады да. Мысал үшін, кешегеле шыққан орының өзі деле, ұша адамдың биологиясын, биологиялық табиятын изилдөө, ушул ооруга байланыштуу изилдөөлөрдү жүргүзүү, ушул жагынан алып караганда биз көбүнчө коомдук маданий технологиялар, эл аралык өнүгүүлөр жагынан көбүрөөк өнүгөт алабыз десек болот. Бирок келечекте биологиялык антропологияны өнүктүрүү дагы биздин максаттарыбыз. Мына азыркы коомдо бул ушул антропология илиминин маанилүүлүгү эмнеде? Азыр мен айтып кеттим, бизге заман өзү жаңы талаптарды коюп атат да. Ошондуктан мен айтам, антропологиялык илими абдан маанилүү, анткени бул бүт тармактарды камтып атат. Мисалы үчүн алып карасак, азыр дүйнөдө мындай ыкчамдуулук, мобилдешүү болуп атат. Бир жерден экинчи жакка элдер көчүп жашап атат, бир жерде турбай атат. Ушул жагынан караганда деле адамдын башка чөйрөгө ыңгайлашуусу, адаптация деп айтабыз. Ушул жагынан алып караганда, же болбосо мына табият менен табиятка карата адам ортосундагы мамиле, айлана чөйрөнү коргоо, айлана чөйрө менен жаңыча мамиле түзүү деген нерселердин бүт баары, же болбосо коомдо болуп аткан динге байланыштуу, дин жагынан алып карасак дагы бизде абдан азыр көп өзгөрүүлөр жүрүп жатат. Ушул маселелердин бүт баарын антрополог изилдейт да. Антрополог ошол элдин өзүнүн көз карашы менен, ошол элдин өзүнүн ичиндеги түшүнүктөрү менен бүт баарын тааныйт. Ошондуктан мен ойлойм, бул баардык тармакта билим алууда, билим алуудагы реформалар дагы ошону талап кылат да. Азыр ошону антропологиялык жактан изилдеп, анан эмнечи мындай маселелер жаралып атат, биз билимибизди кайсы багытта өнүктүрүшүбүз керек деген суроолорго жооп берет да. Чолпон айым, айтсаңыз, мына ушул азыркы глобалдашкан процессте бул илимдин өнүгүүсүндө мындай канчалык таасирин тийгизип жатат азыркы жашоо, азыркы глобалдашкан процесс өзү? Жана мен айтып кетпедимби, эки бизге бир эки муктаж аспекттер турат депчи. Биринчи ошол антропология жалаң эле төрт тармактан эмес, Мукрам Токтогулов айтып кеткендей дагы көп нерсе, көп багыттарды камтыйт. Экинчи бул аспект, бул болсо ошол глобалдык деңгээлде өзүнүн таасир кылганы, бул бир абдан мындай макро уровеньде жасалып аткан нерселер, жасалып аткан ачылыштар. Бир чети бул болсо ошол илимди алдыга сүрөй турган ачылыштар. Мисал үчүн жакында биздин археолог Аида Абдыканова Беловодскийден бир жаңы сак доорна таанымалуу эмени тапты, поселениени тапты. Ал болсо ошол поселение тиги 8-чи кылымга, биздин заманга чейин 8-чи кылымга тиешелүү экен. Экинчиден биз болсо ошол жана технологияны коштук. Жана Илон Маск азыр болсо ошол антропологдорду иштетет экен да. Анын фирмасында антропологдор да иштейт экен. Анткенде анын фирмасында ушундай чоң талап коюлган максаттар бар. Марска чейин учуп, Марсты изилдөө, ошондой талап. Ошондуктан антропологдор да адистерде иштейт экен. Үчүнчү бул болсо ошол мисалы үчүн жана элдердин арасындагы мамилелерди изилдөө, ушул толеранттуу түргө аны алып келүү, өзгөртүү. Бул болсо ал дагы ушул антропологдорго тиешелүү максаттар экен, талаптар экен. Ушул эң биринчиден ушул жана медиаторлор жалаң эле юриспруденциядан эмес, ошол антропологиядан келген адистер болуш керек экен. Анткени алар ошол жүрүм турумдарды билет, элдин көз караштарын билет. Анткени мынакей психологиялык антропология ал да бизге таанымалуу. Анткени биз ошол эле грек киши же ошол эле кыргыз башка чөйрөгө барганда поведениясы кандай болот, кандай түрдө коммуникация жасайт, вот ошонун баары антропология кесибине кирет. Ошондуктан мындай карасак, антропологдор азыр ар тармактуу жерлерде иштейт.
Мисал үчүн биздин түрчүлөр азыр Африкада да иштейт, Германияда иштейт, жакшы мыкты изилдөө жүргүзгөн заманбапка кандай талап койгон жогору институттарда иштейт. Ошол эле Оксана Исмайлбекова деген биздин изилдөөчүбүз бар, Германияда иштейт, Африкада иштеген кыздарыбыз бар, Америкада өзүнүн макалаларын чыгарып мындай элге таанымалуу китептерин жазып, ошол биз болсо азыр ошол колдонуп атабыз да, усул катары биз колдонуп жүрөбүз. Анан ошол азыркы күндө кандай дагы мындай белгилүү антропологтор бар. Ошол эле жана нечен жыл Всемирный банкты башкарган Джим Ким деген ал антрополог. Йомама деген музыкант жана Silk Road Music Foundation ачпады беле. Ошол киши ал антропология кесибин Гарвард университетинен бүткөн. Ошондуктан ошол тармакта көп мындай белгилүү кишилер иштейт. Бирок тилекке каршы биздин базар экономикасында, биздин ушул Кыргызстанда, Борбордук Азияда андай адис, антрополог адиске иш мындай аз болуп атат да. Бирок биз өзүбүз мындай жанталашып ошол иштерди көбөйтүшүбүз керек. Ошол эле донор организацияларга кайрылып, өзүбүздүн мындай проблемаларыбызды айтып, алар менен чогуу партнер түрүндө ошол максаттарды коюп, бир проекттерди чогуу жасаганга бизде ушундай мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Сиз өзүңүз жакшы белгилеп кеттиңиз, ушул Кыргызстанда бул илим азырынча мындай жакшы өнүккөн эмес деп, жанан ушул жагдайды эске алганда бүгүнкү күндө ошол бул сейрек кездешкен илимдердин бири да Кыргызстанда, жанан буга кызыккан студенттердин, кызыккан жаштардын саны канчалык болуп атат бүгүнкү күндө? Айтып кетсек, ал болсо ар бир жыл өзүнө окшош эмес да. Анткени биз 2000 жылдан бери биздин факультет кыргыз тарых, кыргыз маданият факультети деп аталчы. Кыргыз этнологиясы деп. Анан кыргыз этнологиясынан биз болсо маданий антропология өттүк. Маданий антропологиядан антропология. Эми азыр болсо антропология, технология, анан эл аралык өнүгүү деген факультеттин аты ушундай. Анан бир жылдары 35 бала келген. Ушундай кызыктуу, биз болсо балким ушундай кызыктуу реклама жазганыбыз жок, кызыктуу, алар өзүлөрү эле кызыгып. Эмдиги жыл азыраак. Быйыл болсо ушул 2020 жылы биздин магистратура программасына 20 ашык бала өттү. Бакалавриатка 10 чактай бала келди. Бул эмнени билдирет? Ушул маданиятты сактайм деген, маданиятты билем, өнүктүрөм деген балдар келишти да. Албетте башка факультеттерге салыштырмалуу бизде аз. Бирок ошол аз бала азыркы учурда өзүн ушул эки тармакта специализацияга багыттанып жатышат. Болсо антропология жана технология. Антропология жана эл аралык изилдөө. Ошондой специализацияга мындай көбүрөөк мындай багыт берип атышат да. Анан мен ойлойм, ушундай интердисциплинарный, междисциплинарный багыт болсо, бул болсо бир чети Кыргызстанга өнүккөнгө жардам чоң. Экинчиден бул болсо жана эл аралык деңгээлге чыкканда бул алар болсо ошол эме рынокто, трудовой рынокто өзүн өзү мындай жеңил тапканга, жеңил тапканга бир жумушка аябай муктаж болушот деп ойлойм. Жакшы, Мукарам айым, айтсаңыз мына ушул антропология илимин көздөп ушул жакта бир адистикке ээ болом деген жаштар, жарандар эң алгач эмнеге маани бериши керек? Негизи булар деген бул жака факультетке кирип атканда экзамен тапшырышат. Ошондо албетте Америка университети болгон үчүн эң биринчи англис тилин жакшы билиш керек. Анткени TOEFL тапшырышат, ал деген эң кеминде 480 балл алыш керек. Андан
Анан сырткары булар деген ушул кичине бир аңгемелешүү, маек өчүт, собеседование деп атпайбызбы. А ошондо көбүнчө алардын өзүнө тиешелүү, өздөрүнүн маданиятына, тарыхына тиешелүү бир суроолор болот да. Ошолорго кызыккан кишилер болсо, бирок азыр мен бир нерсени тактап коюн дедим, Чолпон же айтты, биз маданиятка кызыккан балдарды алабыз деген сыяктуу болчу. Чындыгында андай деле эмес, маданият эле эмес, бул деген технологияларга, ошо эл аралык мамилелерге кызыккан, негизи кенен караган, ушул өзүнүн изилдөө тармагын кенен караган балдар келет да. Мисалы үчүн бизди бүтүп алып эле ушул IT жагынан адистике болгондор деле бар, иштеп кызмат алып жүргөндөр, изилдөө борборлорунда иштегендер бар. Азыр эле Чолпон же айтып кетти, Аксана Исмаилбекова деп, Бактыгүл Түлөбаевалар мисалы үчүн чет өлкөдө эң алдыңкы университеттерде ошол антропология багытында мугалим болуп, изилдөөчү болуп иштеп атат. Германиядагы Макс Планк университет институту, изилдөө институту. Андан сырткары биздин коомубузда абдан мындай көйгөйлүү маселелер болуп атпайбы? Ошолордун бүт барын ушу антропологиядагы адистер изилдеп атат. Мисалы үчүн бизде азыр зомбулук күчөп кетти, ошо зомбулук жагынан изилдөөлөрдү алып карасаңыз, же болбосо мынагу салттуу маданияттын ичиндеги аялдардын ордуу, ушулардын баары, же болбосо укук таануу жагында, мисалы үчүн Германияда Махабат Садырбек деген кыз укук таануу багытында мынагу салттуу биздин ырым жырымдар, салттуу өзүбүздүн эрежелер, ошолор мына укук таанууга кандай таасир этет экен, биздин конфликттерди чечүүдө алардын ролу кандай экен, ушулар боюнча изилдөө жүргүзүшкөн да. Мындайча айтканда, бул аягы барып эле баары жашоодо эмне болсо ошонун бүт баарын камтыйт да. Ошол жактардан бул кызыгып изилдейм десе, ошол жаштарга бул абдан керектүү адистик болот. Жогоруда Чолпон айым айтып кеткендей, азыр жаштардын көбү баягы иш табуу жөндөмдүүлүгүнө карабанан кесип тандап калбадыбы? Кайсы кесипти тандасам мен тезирээк иш табам, батыраак ишке орношом жана көбүрөөк акча табам деген маани маңыздачы. Анан бул кесип баягы сейрек кездешүүчү кесип, анын үстүндө Кыргызстандын шартында кесип табуу дагы бир аз татаалыраак болгондуктан, ушул сиздердин окуу жайда студенттерди тартуу, кызыктыруу максатында баягы шыктандыруучу кандай иш чаралар өткөрүлүп турат? Маселен, бир төлөмдөрүнүн жеңилдиктер берилеби, же чет өлкө менен бир кандайдыр бир деңгээлде келишимдерди түзүп, акысыз окууларга жөнөтүп турасыздарбы мына ушул багытта? Рахмат, бул абдан кызыктуу суроо. Студенттер үчүн, мисалы үчүн, бизге тапшырган студенттер үчүн көп кызыктыруучу нерселер бар. Биринчиден, бул биздин деген окуп жүргөндө экинчи курста чет өлкөлөргө практикага барышат. Булар изилдөө практикаларын өтүшөт. Мисалы үчүн, буга чейин Индияга барышты, Монголияга барышты, мына постсовет өлкөлөрдөн Грузияга барышты, Россияга барышты, Алтайга барышты. Ушул сыяктуу чет өлкөлөргө ушул университет өзү төлөп жөнөтөт да. Бул ушундай бир практикабыз бар, изилдөө практикасы. Андан сырткары бизде быйыл 20 чакты бала магистратурага келди. Булардын окуусунун акысын азыр айтсам аябай таң каласыз да. Анткени магистратурада окуш үчүн чет өлкөдө ушу англис тилинде окуш үчүн 10 000–20 000 доллар төлөшөт. А бизде болсо 1 000 долларга ошол магистратураны окуса болот. Эгерде аутсанын ичин алып карасаңыз деле, башка магистратуралар абдан кымбат, бирок ушул тармакты кичине тартыш үчүн жеңилдиктер берилген да. Ушундай 1 000 долларда 2 жыл окуп изилдөөчү болуп ушул магистратураны бүтсө болот. Андан сырткары бизде ошо сырттан келген мугалимдер сабак беришет. Азыр бизде Япониядан японкабыз бар, бир сабак берген, ал өзү деген Америкадан келген изилдөөчүлөр бар. Мисалы үчүн сабактарды же программанын атын эле өзгөртүп койсон, сабактарды дагы алардын кызыкчылыгын тартыш үчүн ушундай өзгөртүп атат да. Мисалы үчүн коммуникация, же болбосо тил деле үйрөтүп койбостон, мына тилдине фейсбуктагы биздин соц тармактардын биздин коммуникацияга тийгизген таасирлер ушул сыяктуу, же болбосо миграция боюнча, же болбосо мисалы үчүн туганчылык, туганчылык боюнча ошол биз өзүбүздүн маданиятыбызды, өзүбүздүн тамырыбызды тааныйлы деген багытта ошо дүйнөлүк алдыңкы теорияларды колдонуп ошол сабактарды берип атат. Бизде мугалимдер чет өлкөдөн бүткөн, мисалы үчүн биздин агайыбыз Насирдинов өзүнүн PhD'син сырттан жактап келип, азыр Кыргызстандагы менимче эң эле таасирдүү изилдөөчүлөрдүн бири деп айтсак болот. Мисалы үчүн Чолпон жөнүндө деле айтсак болот, тарых багытында изилдөөлөрдү жазып, кыргыз, англис тилинде, орус тилинде китептерин чыгарып жүрөт. Ушундай кызыктыруучу нерселер көп. Дагы кошуп кетсем болобу? Болот. Дагы бир кошумча, бул болсо бизде өзүбүзчө ушул биздин программада именно стипендиялар бар. Анан жакында эле ошол америкалык профессор, антрополог, ал өзүнүн бир фондун түзгөн. Ошол фонддон балдарга мындай кичинекей стипендиялар берилет. $100 – $1000 чейин стипендия берилет.
Андан тышкары өз үстүн жана бизден күткөн бүтүрчүлөр фондту түзүп, ошол каражатты ошол Мэри Швейцер фондуна кошумча кылышат. Ошон менен бизде азыр ушундай именно стипендия бар. Экинчиден биздин мынакей мугалимдерибиз өзүнчө алып барып жүргөн проекттерлер бар. Мукарамдын өзүнүн проекти бар. Эмиль Насриденов, Рахимов, Чолпон Чотаева, Аида Абдыканова биздин аркылуу менин өзүмдү бар проекттер. Анан биз ошол проекттерге биздин студенттерди, магистранттарды, бакалаврда окуган студенттерибизди кошобуз. Албетте биз төлөп беребиз. Акча. То есть мындай как стипендия катары. Ошондуктан алар бир чети ыкмалдарга үйрөнөт, жаңы методдор үйрөнөт. Экинчиден булар болсо бир финансовый бир жардам алышат, бир жеңилдүү ушундай түрүндө бизде мындай мамилелер түзүлгөн да. Анан үчүнчү мынакей ушул быйыл биздин университетке бир чоң жаңылык келди да, ал болсо ошол Сорос $1 миллиард берилген фонду бар. Open Society University Network деп коет. Ошол университеттер, нечен университеттер Африкадан баштап ошол Европага чейин биздин Борбордук Азияда биздин университет кирген ошол фондко. Анан ошол фонд өзүнчө бир мындай студенттерге, анан мугалимдерге проектный программалар түзгөн. Изилдөөлөр. Анан ошол биздин изилдөөлөрүбүздүн ичине биз албетте биздин студенттерибизди кошобуз. Жакшы. Мындай бир жакшынакай инициативалар бар бизде. Жакшы. Студенттерди колдоо. Карамай, мына жогоруда айтып атасыздар, ошол сиздердин окуу жайдан бүтүп кеткен студенттердин жетишкен ийгилиги, алардын алып барган иштери жөнүндө анан негизи эле маалым болгондой, буга чейинки чоң-чоң эмгектер баягы байыркы заманда ачылып, такталып келгенде айрыкча жанагындай археологиялык эмгектерчи. Анан жогоруда Чолпон айым ошол сиздердин адистер тарабынан ачылган сакторуна таандык ачылыш тууралуу маалымат берип кетти. Мына бүгүнкү күндө ошол Кыргызстанда сиздер тарабынан кандай бир олуттуу изилдөөлөр ушул багытта жүргүзүлүп жатат, жакында кандай бир жакшы ачылыштарга же кыргыз эли күбө болуп калат дегендей ошолор тууралуу айта кетсеңиз. Кыргызстандын деңгээлинде алып карасак, мисалы үчүн миграция боюнча чоң изилдөөлөр жасалган ушул биздин факультеттин мугалимдери Эмиль Насирдинов, Руслан Рахимовтор жасашкан, ал жерин буйрутма салык маалымат каражаттарында бул жөнүндө берилген. Андан сырткары ушул археология багытында Аида Абдыканова, мына бул Манас университетинин археологтору менен бирге, Россиянын археологтору менен бирге, бир Америкадан Эн Пайбан деген археолог бар, ошол келип аны менен өзү менен кошо студенттерин алып келип ушинтип мына Коч Бордо изилдөөлөрдү жүргүзүп келишкен да. Анан алар өздөрүнүн изилдөөлөрүн мындай эл аралык журналдарга чыгарып атышат. Анан сырткары мисалы үчүн дин багытындан алып карасак деле, бизде азыр эң эле бир көп талкууланган маселе ушул дин болуп атпайбы? Ушул багытта деле изилдөөлөрүбүздү жүргүзүп, массалык маалымат каражаттарына булар жөнүндө айтылып атат да. Эми ушундай изилдөөлөрдү айтсак болот Кыргызстандын багытында, бирок ушуну түбөлүк албастан эл аралык конференцияларга барып ошол ачылыштарды айтып берип, эң активдүү мисалы үчүн эл аралык конференцияларга катышып жүрөт биздин программанын мугалимдери. Мисалы үчүн Америкада жыл сайын өткөн СЭС деген конференция, СЭС-тин конференциясына, ЭСКАС деп Европадагы өткөн конференцияларга катышып өздөрүнүн ачылыштарын жарыялап жүрүшөт. Сиз да кошумчалайсызбы? Кошумчалаганда бул агайта эле биздин бүтүрүүчүлөр, биздин бир эме жылдыздарыбыз да. Алар ар дайым ушундай публикация, азыр билесиз да, чет өлкөдө макаланы берсең, ал болсо бир жылга созулат. Анткени бересиң, 2-3 жолу сага кайта кайталап беришет, редактура кылыш керек. Бирок ошого карабастан биздин бүтүрүүчүлөр ар дайым Scopus, веб сайнс деген эмелер бар, системалар, илимий системалар. Алардан өткөндө бул жана билбейм абдан татаалда ошо, а биздин бүтүрүүчүлөр ошол журналдарга макалаларын чыгарышат. Мындай эл аралык деңгээлде алар аябай таанымалуу. Анан биз болсо ошол ойлойбуз, биздин азыркы бүтүрүүчүлөр ушул жолдо да жолдошот. Мындай илимге, анан практикалык жумуштарга абдан өзлөрүн мындай ыкмалаларын, билимин
жұмшашат деп ойлайым. Жақсы, рахмат. Анда бізге берілген уақыттағы соңына келіп қалды. Атайын уақытыңыздарды бөліп біздің студиямызға келіп қызықтуу маек құрып бергеніңіздер үшін сіздерге чоң ризашылық білдіресіз. Рахмат. Рахмат. Жаңа жылыңыздар менен дагы бир жолу. Сіздер де жаңа жылыңыздармен. Рахмат. Кечеместин бул сааттагы чыгарылышында Борбор Азиядагы Америка университетинин антропология факультетинин деканы профессор Чолпон Турдалиева ушул эле факультеттин тил боюнча адиси доцент Мукарам Токтогулова менен антропология илими тууралуу маектештик. Берүүнү болсо мен Венера Осмокеева алып бардым. Мына ушул жана башка биздин макала маектерибизди интернет сайтыбыздан окуп Алатоо 24 каналынын YouTube-тагы баракчасынан дагы кызыктуу видеолорубузду көрсөңүздөр болот. Биз менен болуңуздар.